Tangkı efir. Tangkı efir. Efir, hiç kim bilmeydi koy efirge. Hiç kim girmeydi koy efirge. Buna ilk şeydi. Sonraslar ve dağı repost, like'larda basıp dursanızlar efirge daha kişiler çoğalat. Oşonda efirde başlap koyalım. 3 kişi. Oo. Abdüşkürge, salamu aleykum. Qandaysiz? Жақсы тұрасыз ба? Аман есенсіз бе? İşingizге ийгилик, жақсы чоң проект баштап тұрсыз. Ошол проектиңиз кыргыз элиме чоң жардам берсин. Дагы поделиться кылып койсоңуздар, ошондо эфир көбөйдү да азыр. Tangkı efir. 4 kişi efirde daha podelиться koysanızlar. 5 kişi efirde. 5 kişi efirde. Так, эфирде Эмет Өрбей, Чой Өрбей баштайры. Урматтуу достор, урматтуу Facebook колдонуучулары, троллдор, фейктер, барыңыра чоң ысык салам. Жақсы турасыңарбы? Урматтуу Facebook колдонуучулары. Данчик, привет. Урматтуу Facebook колдонуучулары. Кече мен бир инициатива менен чыктым. Соц тармактарга өзүм мында бир ой болуп атат. Ошол эме боюнча, оюн боюнча ошону колдоп бериңиздерди суранам. Биз баарыбыз тең сот реформасы деген эмне деген акчаларды кетирип атабыз. Эмне деген акчалар кетирип атат, окууларын өткөзүп дегендей. Бул нерселердин бардыгын жеңил эле чечсе боло турган нерсе бар. Ар бир сотту 6 ай сайын детектор лжи, полиграф менен өткөрүш керек. Азыркы күндө бизде мыйзам түрүндө уже полиграф как мындай колдонсо болот да. Анан ошону менен полиграф өткөзүп туруп ошол жерде пара алдыңбы, туура чечим чыгардыңбы, канча пара алдың деген ошондой суроолорду коюп туруп, ошону менен аныктап ачыктасак болот. Ошондо биз сот системасында көп далай деген шылуун иштерди окубаган, иштерди окубай туруп чечим чыгарган же акчага чечим чыгарган соттордон кутулабыз. Садыр Нуркожоевич, сизге ушундай ойду сиз өзүңүз чыгарыңызчы. Сиз ошону чыгарсаңыз, сизди эл колдойт. Анткени соттордон уже карапайым эл болобу, уже не то что карапайым эл, бизнесмендер уже тоюп кетти. Тергөө органдары каалагандай калчайт. Анан тергөө органдарынан коркконунан соттор кармай берет. Ошондуктан урматтуу достор, ошол нерсени киргизиш керек. Мына биякта тилекмет кандайсың Канат байке туура эмес, ал техникада мыйзамсыз баюу беренеси менен чекесинен тергесе болот. Туура, ал техника менен бүт баарын чекесинен тергесе болот. Мен ошол полиграфты абдан катуу изилдедим. Мен деле ишенген эмесмин полиграфка. Мен тестовый режим кылып туруп 5-6 жолу өттүм, атайын өттүм да.
ошол жерге кандай суроо койбосоң дагы калп айтып аткан же жашырып аткандарың так билинет экен да. 100%тен 90% билинет экен. Ошон үчүн мына Садыр Нуркожоевич өзү ошондо чыккан, ошол демилге менен полиграфты орнотуш керек деген. Садыр Нуркожоевич сизге ушундай жакшы бир сунуш, ошол сунушту өзүңүз бир кезде ошол полиграфты туура деп мыйзамга киргизгиле деп туруп бергенсиңер. Ал мыйзам кириптир. Ошол мыйзам кирсе, андемесе баштаганда жогорку соттон баштаңыз. Жогорку соттун төрагасынан баштаңыз, замдарынан баштаңыз, анан кийин калган сотторго. Мага кайрылсаңар, мен силерге ким кандай экен мен списогун берем. Ошолордон баштаңыз. Ошондо полиграфты кылсаңар, ошондо деген ошол полиграф көп нерсени чечип коет да. Ошондо жүзү, ошол соттун жүзү, соттун акмакчылыгы, соттордун буйртма жасагандардын баары ачыгынан чыгат. Ошон үчүн урматтуу Садыр Нуркожоевич, ошону колдонуп койсоңуз, сизге өзүңүзгө жакшы боло турган нерсе. Ошон үчүн урматтуу Facebook колдонуучулар, ушул нерсени мен азыр концепция даярдап атам. Ошол концепция мен чыгам пресс-конференция, ошол концепцияны жөнөтөм. Жогорку кеңештин депутаттарына ошону прям талап кылып туруп коюш керек да. Соттор, тергөөчүлөр, тергөө органдагылар ушу полиграфтан өткөзүшкөн. Эми ошону менен таңкы эфирди бүтүрөйүн. Чоң рахмат барыңыздарга. Кыргызстаным аман болсун. Алга Кыргызстан.